социалдык иш адистиги бул универсалдуу тармак болот. Ар бир тармактан өзүбүздү сынай алсак болот. Ар бир тармактан өзүбүздү көрө алабыз. Өзүнүн бир тууган эжесинин социалдык кызматкер болуп иштөөсү Эльзаттын социалдык иш адистигине тапшыруусуна көмөк болду. Анын максаты түшүктүү жоопкерчиликтүү болсо дагы келечекте калкка кызматын сиңирген жардам көрсөтө алган адис болуу гана. Бул кесип өзүмө жагат. Өзүм тандап өзүм тапшырганмын бул кесипке. Бул кесиптин мен ойлойм эч кандай оорчулугу жок. Элге жардам берүү, кайрымдуулук менен биргеликте соопчулуктагы элге жардам берип ала алабыз. Окуу жайдын сахнасына чыгып, кесип ээлерине жагымдуу маанай тартуулаган студенттер, Эльзаттын группалаштары, курсташтары, алардын катарында биздин каармандар дагы бар. Социалдык тармак социалдык кызматкерлердин кесиптүүлүгүн, инсандык сапаттарын аркасында натыйжалуу иш кашырууда. Ошондуктан бүгүнкү күндө социалдык адистерге болгон муктаждык бар. Өмүрүн жардам берүүгө арнап, турмуштун оор кырдаалына кабылган жалгыз бой жарандарга, үй бүлөлөргө жана балдарга колдоо көрсөткөн адистин даярдоо жагы окуу жайда колго алынган. Апа, сиз менен түшүмө кирип, мен бетимен өбөңүзчү, апа. Кыргызстанда өзү 90-жы жылдардан кийин гана социалдык иштер деген термин пайда боло баштады десек болот да. Буга чейин кайрымдуулук, соопчулук деп эле аталып жүргөндө, Кыргызстанда 98-жы жылы кесип катары кабыл алынса, мен азыр жаңы айтып өткөндөй 2014-жы жылы коллежде ачылган, ал эми 2003-жы жылы вузда ачылган жогорку окуу жайында ЖАГУ-да. Бүгүнкү күндө күндөн күнгө студенттердин саны өтө көп. Иш чарага окуу жай менен кызматташкан социалдык тармактын өкүлдөрү да чакырылган. Анткени студенттердин кесиптик маалыматтуулугун арттырууда алардын ордуу бар. Сөзсүз түрдө түшүктүү, себеби ар бир кайрылган жарандын жеке жашоосуна кириш керек, анын ордуна ордун коюш керек, ал үй бүлө менен иштеш керек. Эске салсак, Кыргызстанда жыл сайын 19 октябрда социалдык коргоо жана профсоюз кызматкерлеринин күнү белгиленип келет. Гүлжан Өндөрова, Манас Назаров, Жалал Абад шаары.